sabah. Саламатсыңар бы, кымбаттуу окуучулар. Силер менен кайрадан көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Балдар, ар дайым күндөй болсун жүзүңөр. Ынтымакта, биримдикте болсун күлкүңөр демекчимин. Кананда балдар, калем сабыңарды даярдап, өзүңөргө пайдалуу болот деген маалыматтарды жазып алууга камданган болсоңор, кыргыз тили сабагын баштайлы. Биздин бүгүнкү өтө турган темабыз ата тооч. Бүгүнкү сабакта ата тооч сөз түркүмдөрү боюнча билимдериңерди терендетесиңер. Ата тооч сөздөрдү талдап, салыштырып, далилдеп, жыйынтык чыгарууга үйрөнөсүңөр. Текстти окуп, ар бир сүйлөмүндө кайталана берген зат ата тооч сөздү тапкыла. Кана эми чогу окуп көрөлү. Эжем үйгө кирди. Апам эжемди сууга жиберди. Эжемдин жардамына апам кубанды. Эжеме ыраазы болдук. Мен билбегенимди эжемден үйрөнөм. Демек, кайталана берген зат ата тооч сөз кайсы экен? Ооба, туура. Эжем деген сөз ар бир сүйлөмдө кайталанды. Ал эми ал үйгө кирди деген сүйлөмдөн эжем деген сөздүн ордуна колдонулган сөздү атап көргүлө. Демек, эжем деген сөздүн ордуна ал деген сөздү колдонулду. Ошол зат ата тооч сөздөрдү салыштырып, суроо коюп көрөлү. Ким? Эжем. Ким? Ал. Демек, ал деген сөз эжем деген заттын атын атабаса да, аны жалпылап ким деген суроого жооп берди. Келгиле балдар, анда калган сүйлөмдөрдү да ушундайча салыштырып жазып көрөлү. Апам аны сууга жиберди. Анын жардамына апам кубанды. Ага ыраазы болдук. Мен билбегенимди андан үйрөнөм. Демек, балдар, эжем деген зат ата тооч сөздөрдүн ордуна жалпылап ал, аны, анын, ага, андан деген сөздөрдү колдондук. Эми эки текстти салыштырып көргүлөчү. Эмнени байкадыңар? Ооба, 32 жана жазма кепте бир эле сөздүн көп кайталана бериши кандайдыр бир укуксуз абалды келтирет. Ал эми биз бул көнүгүүдөгү эжем, эжемди, эжемдин, эжеме, эжемден деген бардык зат ата тооч сөздөрдү ат ата тооч сөздөр менен алмаштырдык. Бирок эч нерсени байкабай элесиңерби? Дагы бир жолу окуп көргүлөчү. Ооба балдар, оң жактагы тексттин биринчи сүйлөмүндөгү ал деген сөздүн ордундагы эжем деген сөздү калтыруу керек. Анткени тексттин аягына чейин окуп чыкканда ал деген ким болду экен деген ойго келишиңер мүмкүн. Ошондуктан жазуу иштеринде оюбуз так болсун үчүн тексттин биринчи сүйлөмүндөгү алмаштырылуучу сөздү ордуна калтырып коюу керек деп жыйынтык чыгарсак болот. Демек, балдар, заттын анын белгилери кайсы бир мезгилде же окуяны атабай
Аларды жалпылап көрсөтүүчү сөздөр ататооч деп аталат. Ататооч сөз түркүмү мааниси жагынан бир нече топторго бөлүнөт. Бирок биз бүгүнкү сабакта жактама ататооч, шилтеме ататооч жана сурама ататоочтор менен таанышабыз. Балдар, ататооч 3 жакты көрсөтүп, мүнөздөп көрсөтүп турат. Ал жекелик жана көптүк санда айтылып, ким, кимдер, эмне, эмнелер деген суроолорго жооп берет. Жана сүйлөмдө көбүнчө зат атооч сыяктуу ээлик милдетти аткарып, баяндооч менен байланыштырат. Мисалы, ататоочтун жекелик түрү биринчи жак мен окуйм болот. Ал эми экинчи жак жекелик түрү сен окуйсуң. Экинчи жактын сылык түрү сиз окуйсуз. Үчүнчү жак жекелик түрү ал окуйт болот. Ал эми балдар, ататооштун көптүк түрү кандай болот деп ойлойсуңар? Ооба, ататооштун көптүк түрү биринчи жак биз окуйбуз болот. Экинчи жактын силер окуйсуңар. Экинчи жактын сылык түрү сиздер окуйсуздар. Ал эми үчүнчү жак алар окушат болот. Демек балдар, бул ататооч сөздөр жогоруда мааниси жагынан бир нече топторго бөлүнгөнбүз. Ошол топтордун кайсы түрүнө кирет деп ойлойсуңар? Эң жакшы, бул ататооч сөздөр жактама ататооч сөздөр. Демек затты 3 жактын бирине таандык кылып көрсөткөн ататооч жактама ататооч деп аталат. Жактама ататоочтор жекелик жана көптүк түрдө айтылат. Мисалы, мен, сен, силер, биз, алар, сиз, ал деген сөздөр кирет да, ким, кимдер деген суроолорго жооп берет. Балдар, кийинки тапшырма бул сүйлөмдөрдү окуп, түшүнүп, ататооч сөздөргө суроо берип тапканга аракеттенгиле. Ушул жарадар жаны менен кантип жем таап жейт деген сүйлөмдөн ататооч сөздү тапкыла. Ооба, ушул деген сөз ататооч болот. Кананда суроо берип көрөлү. Кайсы жарадар жаны менен кантип жем таап жейт? Демек, ушул. Ал эми булар эң мыкты окуучулар деген сүйлөмгө суроо бери менен ататооч сөздү табууга аракеттенебиз. Кайсылар эң мыкты окуучулар? Булар эң мыкты окуучулар. Демек, булар деген сөз ататооч сөз болот. Кийинки сүйлөм. Ошол тушта балдардын атасы келе жаткан деген сүйлөмгө суроо беребиз. Кайсы тушта балдардын атасы келе жаткан? Ошол тушта балдардын атасы келе жаткан. Демек, ошол деген сөз ататооч сөз болот. Демек, балдар, берилген сүйлөмдөрдөн кандай ататооч сөздөрдү таап белгиледик? Ооба,
ушул, булар, ошол деген сөздөрдү белгилеп алдык. Бул ата тоошторго суроо берүүдөн эмнени байкадыңар? Оба, бул ата тоош сөздөрдүн бардыгына кайсы деген суроо берилди. Ал эми булар кандай ата тоштор деп ойлойсуңар? Келгиле, эреже түзүп көрөлү. Демек, бир затка карата көрсөтүлө, жаңсоо иретинде айтылган ата тоштор шилтеме ата тоштор деп аталат. Шилтеме ата тошторго кайсы деген суроо берилип, бул, ошол, тигил, булар, ошолор, тигилер, ушул жана башка сөздөр кирет. Ал эми кийинки тапшырмадан зат атооч, сын атооч, сан атооч сөз түркүмдөрүнүн эрежелерин эске түшүрүү менен суроолорун жазгыла. Демек, зат атооч деп заттын атын билдирген сөздөрдү айтабыз жана ким, эмне, кимдер, эмнелер деген суроолорго жооп берет. Сын атооч деп заттын өңү, түсүн, сапатын, даамын, формасын, көлөмүн көрсөтүп, кандай деген суроого жооп берип турган сөздөрдү айтабыз. Сан атооч деп заттардын санын көрсөтүп, канча, нече деген суроого жооп берген сөздөрдү айтабыз. Балдар, ким, эмне, кандай, канча, нече деген суроолорго ата тоштор боло алабы? Ооба, балдар, заттын санын, катар тартибин, сапатын, ордун, аты жөнүн, мезгилин аныктап билүү үчүн суроо иретинде колдонулуучу сөздөр сурама ата тоштор деп аталат. Сурама ата тоштор ар дайым суроо иретинде айтылат да, аларга ким, эмне, качан, кандай, канча, нече, качан, кайда, кайдан, кана деген жана башка сөздөр кирет. Ал эми кийинки тапшырма бир нече ата тоош сөздөр берилген. Ошол сөздөрдү жактама, шилтеме жана сурама ата тоошторго ажыратуу керек. Келгиле анда бул тапшырманы чогуу аткарууга аракеттенип көрөлү. Биз деген жактама ата тоош, тигилер шилтеме ата тоош, кандай сурама ата тоош, булар шилтеме ата тоош болот, силер деген жактама ата тоош, алар жактама ата тоош, ушул шилтеме ата тоош, кайдан сурама ата тоош, эмне сурама ата тоош, сиздер жактама ата тоош, биз жактама ата тоош, канча сурама ата тоош, ошолор шилтеме ата тоош болот, нече деген сурама ата тоош, тигил шилтеме ата тоош болот. Эң жакшы аракеттенген балдар азаматсыңар. Кана балдар, бүгүнкү теманы жыйынтыктоо үчүн бир нече тесттик суроолорго жооп берип көрөлү. Ата тоштор кандай сөздөр? Кыймыл аракетти билдирген сөздөрбү? Заттын атын атабаган сөздөрбү? Же
убакыт мезгилди көрсөткөн сөздөрбү? Же болбосо жалпылап көрсөткөн сөздөрбү? Демек, ататоштор заттын атын атабай жана жалпылап көрсөткөн сөздөр болот. Ал эми кийинки тесттик тапшырмадан ататош сөздөрдү тапкыла. Биз, кыздар, алар, чиебиз деген сөздөр ататош сөздөрбү? Же мен, окуучу, Айбек, дост деген сөздөр ататошпу? Биз, силер, сиздер, алар деген сөздөр ататошпу же мен, сен, сиз, ал деген сөздөр ататош сөздөр болобу? Демек, ататош сөздөр биз, силер, сиздер, алар деген көптүк сандагы ататоштор жана мен, сен, сиз, ал деген жекелик сандагы ататош сөздөр болот. Кийинки тесттик тапшырма. Кийимди ал, китепти ал, ал келди, анын ысымы деген сөз айкаштарынын кайсыларында ататош бар? Оба. Ал келди жана анын ысымы деген сөз айкаштарында ататош бар? Кийинки тесттик тапшырмадан кайсы сүйлөмдөрдө ататоштор бар экенин табуу керек. Асан жумушчу дептерди ал деген сөздө ататош барбы? Же биздин мектеп эң жакшы деген сүйлөмдө барбы? Же болбосо сенин ысымың ким деген сүйлөмдө? Же болбосо жактама ататоштун эрежеси деген сүйлөмдө ататош сөздөр барбы? Демек, туура жооп биздин мектеп эң жакшы деген сүйлөмдө биздин деген ататош болот. Ал эми сенин ысымың ким деген сүйлөмдө сенин деген жана ким деген. Ал эми кийинки тесттик тапшырмадан ким, эмне, кайсы, кандай? Мен, сен, ал, сиз, силер, биз. Ошол, бул, булар, ушул, тигил. Жана тигил, мен, ошол, тигилер, ал деген ататош сөздөрдүн ичинен ататош сөздөрдү тапкыла. Демек, ошол, бул, булар, ушул, тигил деген сөздөр шилтеме ататоштор болот. Демек, балдар, бүгүнкү сабактан ататоштордун маанилик жактан бир нече топторго бөлүнөрүн билдик жана алардын жактама, заттын үч жактын бирине таанды кылып көрсөткөн ататош, жактама ататош деп аталарын, жактама ататоштор жекелик жана көптүк түрдө айтыларын билдик. Ал эми шилтеме ататош бир затка карата көрсөтүлө жаңсоо иретинде айтылган ататоштор шилтеме ататош деп аталарын жана сурама ататош заттын санын, катар тартибин, сапатын, ордун, аты жөнүн, мезгилин аныктап билүү үчүн суроо иретинде колдонулуучу сөздөр сурама ататоштор деп аталарын билдик жана аларга карата көнүгүүлөрдү аткардык. Мына балдар, сабагыбызды да жыйынтыктап алдык. Ар бир сабакта алган билимиңер эсиңерде бекем сакталып, өзүңөрдүн турмушуңарда пайдасы тиет деген ойдомун. Кийинки сабакта көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.